Нашондай жағымды музыкалық шығармаларменен мықты манаймен эфирюз бұлантырыйыз. Сәрте телеканалы Таңшала программасы дағы үргерметті қонағыңыз бар. Адам есер, кездеш мұрзаларға байланышту. Қонақтардың бар бірін. Сіз таныстырасыз, келіңіз. Бұл қонағызда теманы шығармашылықтан біраз бұрып тұрып, кино жатына кіргізеді екен біз. Сөзсіз. Өзгөчі талантты бұл мұрзаны жалпы қырғыз елі емес. Бұрбұрдық Азия бар танып тұрш керек. Әткені бұл тартылған фильмдер өзгөчі хит болып, өзгөчі ажаташ жаратқан десек болады. Ошол мұрза актер болчу. Азыр болсо, өзім продюсер қатары жаңы тасымада сынап көріп тұр. Актер, продюсер Азамат Улан. Саламатсыз ба? Саламатсыздар. Қандайсыз? Жақсы, Құдайға шүкір. Өзіңіздің қалайсыздар? Жақсы. Қандай жүрсіз? Киноның үстінде іште байбай шаршағаныңыз білініп тұрады. Ошон сіздегі студияға келіп бергеніңізге ырзашылық білдірейлі. Алғаш эле келіңіз. Алғаш эле жаңалықтардан баштайды ошойбуз. Соңғы. Чоң қыздан баштайды. Так, бізде Құдайым бұйырса жаңы тасым шыққандай 25 апрельден бастап біздің барлық кинотеатрларда бір өзгөчө айындар үшін арналған бір кинокомедия. Біз ойлойбуз, біздің негізгі басым ошо біздің сүйүктүү айындарыбыз барып кандайча бир өздөрүнө бир жакын теманы көрүп өздөрүн сырттан байкап э? Ооба, өздөрүн сырттан байкап. Негедир дегенде бизде башкы эки каарман айым жана бүт айымдарга тиешелүү мындай жакын темаларды тарттык да. Азамат мырза, чоң кыз дегендей чоң кызбы же чоң кызбы? Мындай дагы чоң кыз, анан мындай да чоң кыз да. Бүт жагынан да чоң кыз. Мындай да, мындай да. Азыр көрүүчүлөрүбүзгө түшүнүктүү болуш үчүн дал ушул тасманын кыскача трейлерин алып келелик. Ооба, жөнөдүк. Ого, карамам. Диетадасыңбы? Чоңгуз, катайсың? Эй, жетесиз жана. Мали кушасызбы? Эй, мына фиттер ничим неге иттердей сасыйт? Эй, сен билбейсиң бе? Бул заводской жыт. Мен? Башка адаммын. Кечинде өзүм үйүмдө жатканмын. Эртең менен башка үйдө ойгондум. А рядом лежит вот этот мужик. Беручи, обеся! Мол, ты не? Меники эмес. Ну, здрасте. Кайфуешь, да? Денем жагатал? Сен ушул денени кабыл алыш керек. 7 күн ушул денеде жашашың керек. Оп! Кой билесиңби? Курал чокойпсу жана кычы дүрүдүм дүрүдүм. Каттан болду. Дим. Кичи эмнен бе? Сени краштанмы? Эй, ёлки мики, бакуля, кайда каша, не, сен үчүн машина сүзүп алдым биякта. Эй, мо дагы эле YouTube-ка чыга электе. Ушундай сонун киного буйруса биз жакын арада көрөбүз жалпы. 25 апрелден баштап Кыргызстандын бардык кинотеатрларында. Эми тартылуу убактысына бир барып келбейли Азамат мырза, кандай дейсиз? Канча убакытта тартылды? Бизде съемкаларыбыз 1 мартта башталган. 1 мартта башталып биз 18 март күнү бүттүк. Бизде 2 күн выходной болду. Анан дагы аябай бир мындай кыйынчылыктар көп эле болгон жок деп айта алам. Негизи дегенде съемка учурунда бир жок дегенде 1-2 бир мындай форс мажор ситуация болчу да. Мунусунун да баардыгы аябай жеңил өттү, баардыгы сонун өттү. Анан дагы съемканын ортосунда короз башталды. Бири ошол эле жардам берди, баардыгы бир башкача заряд алып, бир энергия алып коркконбуз командан все машине. Эми көбүнчөсү кармайт да. Анан көптөрү мындай күндүз иште алба, кыйнап атко десек жок. Оңош бетер, наоборот, бир жактан энергия пайда болуп,
барлыгы сонун иштеп беришти. Биринчи марттан 18-мартка чейин жыйынтыкталды. Эч кандай баягындай жагымсыз көрүнүштөрсүз. Себеби эмне деп ойлойсуз? Балким команданын бардыгы кыйындардан тургандыгындабы же бардыгы даяр болгондуктанбы же? Эми биринчиден бул команда бири-бири менен уже иштешкен команда экен. Экинчиден жакшы даярданганыбызга дейм. Эми мөтөн деле жакшы даярданган жокпуз чын айтканычы. Убакыт эле аз болуп калды. Бирок ошого карабай мындай күндө өзүбүздүндө болушунча фильмибиз качественный болсун деп күндө эртеңки күнгө даярданып жүрдүк да. Мисалы үчүн эртең мен тартабыз, эртең кайык барабыз. Ошону бүгүндөн баштап, эртең менен баштап эртеңке даярдана баштайлы. Команда тартып берсин, биз административный группага барып ошол жакка даярдап берели деп. Кудайга шүгүр, Кудай колдосун, жакшы болду. Тасманазды өзүңүз көрдүңүз. Тасманазды мындай бир аябай страшный бир черновой вариантында көрүп жүрөбүз күндө эле. Даяр вариантын көрө элек сиздер менен чогуу көрөсүз э? Буюрса. Жооп көрсөтүсүз. Дагы бир ошол тасма боюнча эле продюсерлик кылган өзүңүз бул канча тасма канчанчы? Биринчиден. Эң алгачкы дебют болгон экен да э? Дебютта эле өзүңүз сценарий дагы сизге таандык. Мындай оорчулук кандай болду бүткөндөн кийин азыр жыйынтыкты көрүп атасыз да. Чын эле мен сезимдер менен бөлүшүңүзчү продюсердин. Жаш продюсер, жаш сценарист. Мен бизде сценаристтер тобунда бизде 4 киши бар, 4 киши болуп жаздык сценарийди. Анан кийин биз могул өзүбүз өзүбүздүн фильмибиз болуп аткандан кийин ар бирөөбүз ким эмне болуп иштейт болуп беришкек болуп калды да. Сен кошулгандан кийин биздин мисалы үчүн Айдар Сорункулов экебиз режиссер болмой болду. Илим Койчуманов бизде киши административный группа болмой болду. Анан кийин ар бир күнү тартылган флешкаларды бүт баарын ошого жооп беришкек болчу да. Флешкаларды алып, звук материалдарын тартылган материалдарды алып барып монтажго бериш керек. Муса Жаныбеков экебиз съемочный 18 күндүн ичинде акчага жооп берген болду. Исполнительный продюсер болгондо. Ооба, анан кийин сен ким болосуң дегенден мен болсо ойлойм кандай кылайлы кандай кылайлы дегенден мага эки позиция келди да, эки департамент. Кастинг директор, анан кийин локационный директор мага келди да. Бүт киношниктер мени түшүнөт, бул эң кыйын бир департаменттердин бири экен да. Актерлорду издемей, өзүм актер болсом дагы актерлорду издеш абдан кыйын экен. Ар бирөөнүн өзүнүн характери бар экен, ар бирөөнүн өзүнүн графиги бар экен, ар бирөөнүн өзүнүн гонорары бар экен. Ошо менен чалышып саламатсыз, ошол эле биздин театрларда тартылган байкелерибиз, эжелерибиз могул мисалы үчүн 14-март күнү Сырдарья болуп калат экен, бошсузбу, бирөөсү бешөө керек болсо үчөө макул дейт, экөөбүз жок дейт. Анан экөө үчүн ушул күндү атпенен кабыл албайсың. Башканы издеш керек болот же ошол байкелерибиз менен эркелетип сукацетип пожалуйста деп ошентип отуруп кыйын экен. Массовка издеген аябай кыйын экен. Мисалы үчүн режиссер айтат, режиссердин чыгары өзүң деле билесиң ушул күнү КП боюнча массовочный күн экен. Азамат бизде мисалы үчүн 9-март күнү клубда түнкү клубда бизге 30 киши керек. 30 киши беттер жаш болуш керек. 25 плюс болуш керек. Бардыгы. Сен милдетиң таап бер. Все, сен эки күн заранее сторис киргизесиң. Анан ошол моментте дагы дополнительный телефон алып, ага симка алып эметип жүрбөй, эринген менен өзүм телефонумду жаздым. Өзүм номерим жаздым да, мелге айтпайсың. Аватаркаң удалить этесиң. Бүт айтсаң да, бирок өзүм номерин жазасың. Кеттим мындан эми. Калп этпесем бир 150 киши жазды да. WhatsApp тим эле айрылат. Ошон баарына эринбей, оо саламатсыз, эртең ушундай адрес, ушундай ушундай кийим, ушундай ошо керек, все. 150 кишинен ар бир кишинин кайра эле өзүнүн характери бар. Ар бирөө кайра жазат. А мен 7:30га эмес 7:45 келсем болобу дегендерчи. Ошонун баарына жооп бериш керек. Иш кылса кастинг директор абдан кыйын экен. Андан тышкары локационный директор. Локационный директордун жумушу съемка башталат эле 10 күн мурун башталат. Ар бир локацияга барып, ресторанга барып,
парковкага барып, бияктан боз үйгө барып, бияктан торговый центрге барып, ошо баары менен барып сүйлөшүп, анан кийин ошол локацияда бирөө бирден сындырып алса, сен жооп бересиң. Ошол локацияга эртерээк жарым саат сен келип, жарым саат сен кечирип кетесиң. Продюсердин кыйынчылыгы, мен продюсердин жумушун толук съемка бүткөндөн кийин аткара баштадым. Негедир дегенде ошол эле ошол эле телеканалдарга айрылып, спонсорлорго айрылып, ар бир кинотеатр менен сүйлөшүп жүрөм азыр. Кыйын деп айта албайм, бирок аябай жоопкерчилик жумуш экен. Негедир дегенде фильмдин продвижениясы, фильм кандай кетет, фильмди кайсы жерде кандай кабыл алат, сен көз каранды. Көз каранды. Сценарист эми бул мен өзүм жазсам айтмакмын, өтө кыйын. А бул жакта биз төртөөбүз жазгандыктан билинбей, баарысында команда болуп чогуу жазып бирибизге жардам берип билинбеп кетти. Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, негизи азыр Азамат мырзаны баягы бир чоң кинодогу өзүнүн эле ишин айтпадыбы, артындагы кыйынчылыкты. А биз болсо көрүүчүлөр бир жарым эки сааттык кинону көрөбүз дагы, сын айтканга аябай кыйынбыз негизи. Ошону мына токтотуп туруп, мынакей Азамат мырза өзүнүн эле жумушун айтты. Эми Азамат мырзадай болгон канча инсандар өзүнүн жумушун кылып отурат кинонун артында. Сонун, бирок ошентсе дагы менимче ийгиликтүү жыйынтыкталып, ийгиликтүү тартылыптыр. Себеп дегенде аз убакытта эч кандай баягы тоскоолдуксуз, эми тоскоолдуктар болот, бирок сиздер кино тарткан инсандар үчүн мындай ал тоскоолдуктар аябай чоң тоскоолдуктар болуш керек э, боло тургандар. Эми бир аз кыска жеңил болгондугунун себебин айта кетейин. Анткени Азамат мырзамдай күчтүү режиссерлор менен иштеп чоң фильмдерге тартылган үчүн сиз ал жактын кухнясын түшүнөсүз да. Эми все баш площадкада андайчулар болот да, режиссер байкеге келип акырын могу жерде мындай кылып койбойлубу деп мындай кээде акылдашпаңдар, чын эле давай да ушундай кылып көрөлү деген учурлар болот да. Бирок мен өзүмдүн эле бир мындай бир ички бир максатым бар, дайым буюрса ошол максатка жетиш керек деген ойдомун. Жакын арада балким бир 5-6 жылдын ичиндеби режиссер болуп, ошондуктан бул жактан дагы мен биздин Айдар байкезден дагы көтөрсөгө үйрөнгөнгө аракет кылдым жана болушунча кайсы жерден эмнени билсем ошол жерден жардам бергенге аракет кылдым. Азамат мырзанын дагы жеке чыгармачылыгына бирөз. Ооба, сөзсүз түрдө. Кайрылбасак болбойт. Жеке жашоо, эми жеке жашоо дегенде баягы жеке жашоо эмес, мындай кинодон тышкары чыгармачылык кантип атат, футбол да ойноп коебуз, анда көрүп калабыз дегендей. Жеке жашообуз кудайга шүгүр баары. Футбол ойнотобуз азыр биз, медиа футбол. Негизи эле бул жашоо бир аябай бир ушундай этапка келди. Баардыгы сен каалагандай болуп атат да, мен каалагандай болуп атат. Бул жагынан кино жагы болуп атат, бул жагынан футболум болуп атат, бул жактан инстаграм аркылуу дагы кудайга шүгүр заказдар болуп атат. Инстаграм баракчамды убакыт бош болсо эле ал жака дагы жетишип реклама заказдар болуп калат. Ал жакта өзүмдү активно алып барганга эмнеде мындай түшүнөсүң да, азыр могу инстаграм баракчаңды активдүү алып барбасаң реклама болбойт. Активдүү алып барсаң реклама болот деген ошондуктан күндө эртең менен туруп эстесем эле ал жактан дагы өзүмдү тартып, өзүмдүн катталуучуларыма чыгып салам алейкум, ушундай биз барбыз, багыла биз жүрөбүз деп коем. Футбол тренировка жумасына кадимкидей, жумасына 3 жолу ошондо. Сонун. Инстаграм деп калдыңыз, жакында эле баарыбызга белгилүү болгондой тикток социалдык тармагы Кыргызстанда жабылды. Буга көз карашыңыз кандай? Негизи тиктокту көп колдоносузбу? Тиктокту көп колдончум көрүүчү катары. Кечеден бери колдонбой калдыңыз. Кечеден бери этилекке каршы, жетилекке каршы эле эмес, колдонбой калдык. Эми мен позициям нейтралдуу. Балким менин эле ошол коллегаларым мисалы үчүн шоу бизнесте жаш муун көп тааныштар, мен курактуу балдар, кыздар жалаңганда тикток катары акча табыш үчүн мисалы үчүн балким үй бүлөсүн багыш үчүн ошол эле мисалы үчүн артын айтпай эле коеюн, недавно эле үйлөнүшкөн, анан чын эле экөө өзүнчө квартира чечишет, экөө тиктоктон багыш үчүн бири бирин десем болот, балким үйүнө жөнөт, ата энесине жибериши акча.
Балким мен да ошентип TikTok аркылуу акча тапсам, мен балким зылдап чыкмакмын. Эти изылдаганда дагы ошол Instagram'дан көрсөтмөкмүн өзүмдүн жок утура эмес деп позициямды. Азыркы позиция эмнеге нейтралдуу? Мен TikTok'тан акча таппачым. Эм туура эмес деп айта алам, бирок эм өтө катуу эмес да. Өзүм үчүн мындай ошол жаңылыкты көргөндө эм утура эмес деп эле койдум болду. Мен үчүн өзүм менен сүйлөшүп койдум, өзүм менен. Азырында келип түз эфирде айтсам эм эмне деп алам? Элдин оюн укпай, элдин эл менен сүйлөшкөнгө мындай аракет кылбай жабыркашты да, ошол жагы туура эмес. Бул биздин улуу байкелерибиз илгертеден эле бери ушундай да. Жаш мунду түшүнбөй, өзүн көз карашыңды эле кылышат да, менин оюм. Негедир дегенде эчтеке деп албайм. Алардын да коюп эме позициясы туура, TikTok'тун зыяны көп. Балким. Бирок TikTok деле бул акылдуу бир робот да. TikTok'тун алгоритми сен эмнени көрүп, эмнени көбүрөөк көрсөң, ошол чыгат. TikTok'ту жабып туруп, эмгиде киргенде ошону көрө көрсөтүп берет. Мисалы үчүн, мен алдабайын. Кудай деле карап турат, мисалы үчүн, менде TikTok'то жалаң гана коюңуз. Менде TikTok'то жалаң гана динге тиешелүү жана футбол. Ошол эле да, Месси, Роналду, мен сүйүктү Реал Мадридим жана дин болду. Негедир дегенде мен өз убагымдан, наверное, ошону көп көрүп койгом, ошодо көп пауза кармап койгом, ошол аккаунттарга катталып койгом болду. Кээде машиналар чыгып калат. Негедир дегенде мен машинанын тюнинг кылганды жакшы көрөм. Вот. Анан сиздин балаңызда бир жаман видеолор чыгып атса, значит, балаңыз ошону көрүп атат. Же сиз ошону көрүп койгонсуз. Көрүп туруп балаңыз көрүп койгонсуз. Аны TikTok'то мындай үйрөтүп койсо болот. Анан прям болду, жаптык дегенден туура эмес. Эл и так деле VPN менгерип алат. Анан элге уят болгон туура эмес го деп позициям ушундай. Реал Мадрид жарым финалга чыкса, мен аны тамакка чакырам дегендерден эмеспи? Мен өз Instagram баракчамдагы сторисме киргизгем. Экинчи матч болорун астында Лига чемпионовду Реал Мадрид бул жылы алса, мен лысый чачым алам деген. О, мына бул сөздү дагы биз мындай Азамат мырзанын сөзү берген. Мен айтып алдым. Бул эфир бул жооп азыр эми бизде сакталып турат, буюрса майга чейин, майына чейин. Эми жанагы тасмага кайра жөнөлдү кесиптеш, дебюттук Азамат мырзанын продюсерлик сценарист өзүнүн катары тартылган тасма. Эң алгач тартылган тасма, актер катары тартылган тасмага бир бар көлбөйлүбү кыска? Эң алгач тасма аталышы сен эмне кылмаксың деген тасма болчу. Биздин Сүйүнөт Кейфушева экени тарткан. Ал жакта мындай фильмдин башында фильмдин аягындагы эпизод тасма болчу. Эми сонун тасма болчу, негеде азыр деле көрсөң аябай бир чоң сабак алчудай фильмсиң тасмада мындай. Анжелика жер тартылган, Казакстандан келген актер байкеп тартылган. Сонун тасма. Эстеп каласыз. Ооба. Деген өзү аябай бир катуу эс ал фильмден. Сонун чоң мындай маанилүү күндөрдүн бири болгон. Биринчи гонорарымды алып келип 500 сомду. Биринчи гонорар, биринчи таза эмгек менен тапкан акчамды үйгө келип берген акчам болчу да. Дегенибиз кесиптеш, мына ушул Азамат мырза эстеп атпайбы эң алгачкы актердүү катары тартылган тасма. Мына ушул чоң кыз тасмасы дагы сиз үчүн бир ийгиликтүү тасмалардын бири болсун. Бир убакта аябай көп фильмдерге, аябай көп кинолордун продюсерлик режиссерлук кылып. Азамат мырза жанагы Бир Тууганчык тасмасында жигитиңиз аябай мелочный окшойт деген образы менен эсимде калыптыр. Ошол кичинекей Азамат азыр Азамат мырза болуп чоңойду, анан кино жаатында аябай иштеп атасыз, көрүп атабыз, роль жаратып, продюсерлик кылып, анан жеке жашоого дагы балким убакыт келди окшойт. Негизи айтып коюшат го, мен суроомду кое турайын. 26 жашка чейин үйлөнбөсө андан кийин кыйыныраак болуп калат, тандап калат депчи. Сиздин оюңуз боюнча эмне үчүн кыйын болуп калышы мүмкүн? Мен суроого жооп алып албайм. Азыр кыйын боло баштады. Жыйырмакөзгө чыгып эле кыйын боло баштады. Негизичи мен ушул суроогочу жооп берем деп аябай коркуп калдым да. Эмнегедир дегенде
баяғыда әлі бір екі жұма өтелек башқа телеканалға барып бір интервьюден ұшыл темаға кішінемді генерик сөйлеш қойып тұрық та беріліп көтіп тұрық та алып ұрушы беренші білемді отыр олғам соғылды білемді менің дағы жағанды үйдемді ашып бер олғамды әм ал жоқ қапалым білем неге әнтінде өлем негізетші ел айуай бір башқа жағалы алып тұр да сорсырмақты байқауды онда мен дағы көп жерден турамез сөйлеп алып тұрмын өзімден ойымды турамез бер алып тұрмын сіздің сұрауыңыз қазір айуай мындай бір ақырын тура емес жауап бере алмайын деп отырмын да қылдаттық мінене бір бәлкім ел қайра көріп түсініп неме қандай десем 24-ке шығып бойдоқмын бирок менин бүт болгон дос балдарым жана менин кандайча айтсам окружением жанымдагы кишилердин баардыгы үйлөнгөн дагы жана жок дегенде бир баласы бар да эми дос балдар уже экинчи зарядка кетип атат кээбирлердик уже экинчи балдары бар эмнегедир дегенде мен өзүмөн 3-4 жаш дос балдарым менен өсүп калгам да 11-12 жылдан бери достошуп келатам да мен менен тең бир да дос балам жок бүт баары менен 3-4 жаш улуу да сөзсүз түрдө алар уже 28-ке чыгып калышты конечно балдар болот конечно үйлөнгөн болушат анан бул аябай бир морально давить этет экен да сагачы эми биз бир жумада бир жолу жолугуш турабыз мурун мудан дагы көбүрөөк жолугуштук алар түшүнсө болот үйлөнүштү башка жумуш үйгө акча тапмай үйгө бармай баласы күтүп атат дегендей бирок ошол бир жумада бир жолу жолугушканда баарыбыз бир чогуу жолугушканда бияктан аяш балдарың жүгүрүп жүрөт бияктан аяшкаларың отурат сүйлөшөт өзүң отурасың да бойдок болуп ошо баарын карап эх депчи тиктоктон футбол көрүп коюп ооба бияктан тикток көрүп коюп анан дагы үйдөгүлөр дагы прям үйдөгүлөр куубайт айбар кет кет дегенде ага кетме келем жалгыз балам да наоборот үйлөн дебейт бирок кет айтып коет балам колдоп коебуз биз даярбыз неберебизди бакканга даярбыз поддержка берип коебуз кудай тосконго даярбыз если что деп коюшат вариант болсо делай биз даярбыз деп коюшат анан дагы эми бул кудайдын буйругу экен да ар бир нерсенин өзүнүн убактылуу мен кантип кааласам дагы буйрубаган болсо бул буйрубайт эми ниет бар буйруса издеп жүрөбүз аракет кылып жүрөбүз демек таба элексиз азырынча чыга элек ошол күн ошол кыз ошол күн ошол убакыт чыга элек жооп алдыңыз кесиңдерчи түшүнүктүү макул эми биздин кээ бир көрөрмандарга мындай суроолор пайда болуп атат себеп дегенде бизге да келип атпайбы могу чоң кыз киносу тартылып атканда аябай эсиңизде калган эсиңиздерде калган кызыктуу окуялар кызыктуу көз ирмемдер эмне үчүн эсиңизде калды эсиңиздерде калды эмнеси менен кандай окуялар болду бөлүшөлү чындап эле ошол 18 күндүн ичинде кандай окуя болду эми мага менин эсимде калчу болчу историялар бул мен кастинг актер болдум деп атпаймынбы кастинг директор кастинг директор анан кийин биздин башкы каарман динара жекебизди съемочный площадкага кечикпей келсин деп мен жооп берчүмүн динара жекебиз аябай бир мындай уйкучу эже экен уйкуну аябай жакшы көргөн эже экен анан кийин күндө бизде съемочный площадкага бир саат эми орто убакыт саат 8 болчу 8ге кечикпей барыш керек болчу ага мен жооп бериш керекмин андан тышкары мен өзүм жесткий уйкучумун өзүм уктаганды аз уже жакшы көрөм анан съемкага даярдайын деп заранее бир 10 күн режимимди түздөп эптеп ошого даярданып бирок динара эжеге кечикпей келчүмүн динара эженин үйүнүн астына бир 7:30 келчүмүн дагы 8:20 чейин күтчүмүн күндө эмнегедир дегенде эми чалсам албайт үйүнүн эшигине домофонго чалсам дагы албайт күндө ошол историяга кайра кайра кайталанат деп койгула сүмачкадан чыккандан кийин үйүнө жеткирип атканда динке жай мен эртең келем 7:30 келем 7:00 будильникти коюп коеңуз пожалуйста ушундай кечикпей мени урушуп атат сизди урушпайт
сиздин кечкиңизге мен жооп берейин десем ап болду аскер болду сөзсө деле үйгө кирип кетет кайра эле ошол жерден жети жарымда келем салсам албайт 8:20 шийиш болуп чыгат саат кечип койчу деп ушуп албайсың да сөзсө жиңке же нормальный нормальный барасың площадкага келесиң все кирип кетет сени урушат эмнеге кечиктир деп экинчи режиссер ошондон жүрчүк дагы кандай историялар болду дагы дегенде биздин театральный байкелерибиз эжелерибиз келгенде баарыбыз таң калдык бизде мындай 5 кишиболуп калды театрдан бири мындай четтен карасаң өзүнүн баардыгы театрдан болгондуктан бири бирин аябай сезеткен ортосунан бир аябай бир өзгөчө химия пайда болот экен отурганда болду сен мындай кирлиш болуп кеткенсиң да өзүбө керек болсо ошол жерден сценарий жазып башташат экен өздөрү бири менен сүйлөшүп эле келе бери мындай кылып салабыз эй ким жеку сен бери мындай кыла койбойсуңбу давай да мындай кыла коеюн деп эле өзү бирдеме ойлоп таап эле биз ошол мындай кандайча айтсам идеальный бир сценаны четтен отуруп эле мындай ооз ачып эле көрөттүк да эчтеке да болбойсуң даже тийишкиң келбей тийишейин өздөрү репетиция кылышат бир сценарий кошуп коюшат мындай тамаша кошуп коюшат даяр болгондон кийин все биз даярбыз деп коюшат все начал дейсиң да ошо карап отура бересиң да ошондой демек театрдагы биздин актерлор кыйналыптыр э жалпы команданы сонун анда эмесе биз бизге бөлүнгөн убакыт акырын соңуна келип калды азамат мырзага бир аз эркин микрофон берели киного чакырып өтүңүз жана кино жөнүндө айтып өтсөңүз болот силерге бүгүнкү таңшууга таңкы эфирге чыкканга чоң рахмат ыраазычылыгымды билдирем жана урматтуу кыргыз элим баарыңарга кутман таң 25 апрелден баштап баардык кинотеатрларда кайсыл жерде болбосоңор дагы силердин айылыңарга силердин шаарыңарга сөзсүз түрдө келип коюп кетебиз фильмибизди тасмабызды баарыңарды чакырам эркек болсоңор өзүңөрдүн аялыңарды жубайыңарды апаңарды бөбөңөрдү баарыңарды алып баргыла эмнегедир дегенде аларга таанымал фильм алар барып өзүн тааныйт сыйра жакшы жырга күлүп келишет жана деле өзүңөр дагы күлүп кеткенге келсе баарыңарды көтөрүп кеткенсиңер чакырам сонун тасма кудайым буюрса баарыңарга жагат деп ойлойм анан дагы андан тышкары кыргыз элиме баарыңарга чын ден соолук каалайм бар болгула аман болгула мени колдоп ушул күнгө чейин колдоп келгениңерге чоң рахмат ошо бар болгула ийгиликтүү бүгүнкү күнүңөр ийгиликтүү өтсүн сонун менде дагы бир суроо пайда болду кастинг директор болдум деп атпайсызбы анан айтсаңыз элибизде таланттуу жаштар көп эле экен өтө көп экен өтө көп экен чынында эле аябай көп киштер жазат азамат байке ушундай болсо керек өзүнүн видеосу менен жөнөтөт үйүндө отуруп алып эми телефон камерасынын качествосу дагы эми мындай жакшы деп айта албайм бирок ошого карабай эмгекчил болуп коюп мындай бир сөз жөнөтө коесузбу ошону камера тарта коеюн деп макул деп жөнөтөм ошону тартып жөнөтүп өздөрү келип азамат байке мен даярмын деп эметкен жаш муун аябай өтө көп экен кийинки тасмаларыңызга балким мени да тартасыз дейм десем конкуренция күчтүү экен жөн эле коеюн ардактуу телекөрүүчүлөр маек каарманы белгилүү актер жаш актер азамат уланов болду ага ыраазычылык билдиребиз бар болуңуз буюрса бул кинолор ийгиликтүү тасмалардын бири болсун дейбиз ал эми бул болсо нтс телеканалы таң шоо программасы эфирибизди алдыны көздөй улантабыз